Үч түрдүү дуба бар. Ошол үч түрдүү дуба кабыл боло турган дуба, эч кандай шек болбош. Ай, кабыл болуп калар бекен, ай деп, жок, андай эмес. Шек болбостон, гарантия, сөзсүз түрдө кабыл боло турган үч түрдүү дуба бар. Биринчиси да'ватул валиди. Атанын же эненин сага кылган дубасы. Атанын же эненин сага кылган дубасы, бул сөзсүз түрдө кабыл болот. Кат'ий назар, атаң арак ичип атабы, башкабы, атаң намаз окуп атабы, жокпу, атаң акмакпы, акмак эмеспи, айырмасы жок, ал ата болгон үчүн эле дубасы кабыл боло берет да. Мага келип дем салып бериң балдарыма деп неме келишип, мен айтам: «Эй, сен өзүң дам салсаң өзүң балаңа, сен, мен молдоке эмесмин да», — дейт. Аял киши кантип дам салсын дейт. Илгери дам салчу эле го биздин апаларыбыз. «Аллах, Аллах» деп бешик терметкенде, кийин ал эле бөлүп алганбыз биз. Ошол «Аллах» деген үндү угузуп, «Аллах, Аллах» деп дам салчу эле го. Ошол дамың сенин дубаң. Молдо дам салып атканда тезирээк бүтүп, чөнтөк төртөйүп турабы, жокпу, берген пул 200 сомбу же кызарып 500 сомбу деп, ошону карап туруп дам салат. Биз молдобуз, билебиз да кантип дам салып. Ол көйнөгүн карайсың, эски кылып калган.